Кыргызстанга кетким келди, кетким келди. Дыйкан болуп жерге буудай сепким келди. Утурумдук тыйын таап, бөтөн жерде жүргөнүмө өзүмдү өзүм тепким келди. Акчасын да, башкасын да четке коюп, ата журтка кетем качан көңүл коюп. Түш көргөндөй азыр барып баткениме алма өрүк жесем экен тоюп тоюп. Ата эне, агай ине, достор менен аралашып, баарлашып жүрсөм экен. Бөтөн жерде падышадай жашатканча, бизди койчу кылып алсын ата мекен. Бүгүн калдым, эртең шашып кетсем экен. Түш көргөндөй тез тез үйгө жетсем экен. Ата эми сиз эс алың, мен иштейм деп, кетмен чаап, алма өрүк эксем экен. Бакыт издеп алыс алыс жактардан кыйын болду көбүнчөсү жаштарга. Мезгил өтүп, күн кечкирип, таң атып, адал иштеп, эмгек кылып жашадык. Тууган урук, үй бүлөдөн чектелип, бозоргондой нур жүзүбүз кезирип, өз жеринен ала албай мээримди, биз жашоону бөтөн жерден издедик. Тагдыр бизди сынадыбы, билбеймин, кайырчыдай көчө таптап иштедик. Кайгы салып, жүрөктөрдү муздатып, кенен жатып, ысык тамак ичпедик. Четте жүрүү абдан кыйын, билсеңиз. Жүрөк сыздайт, көздөгү жаш термелип. Таң каланып канчалаган тагдырлар, ден соолуктар кетип жатат тепселип. Кыйын күндүн кыйынына тажабай иштеп келем Россияда каржалбай. Көңүл калып, канча тажап турсам да, өз бактыма туура карайм жалтанбай. Эх, мигранттык күндөр кандай кусалык! Мекениме сүйүүм күчөйт такшалып. Өз жеримде мүмкүнчүлүк жок болсо, айткылачы, кандай айла кылабыз? Күнүгө көрөм көчөдө түрүн мигранттын. Кылышат ишин ылгабай баарын кызматтын. Акча деп жүргөн ушунча элдин ичинде ырыскы издеп мен дагы жүрөм, мигрантмын. Дайыма супсак күндөрү окшош мигранттын. Тилекке каршы, көрбөдүк балын бул жаштын. А бирок дайым бир үмүт менен жүрөбүз. Кудайдан күтөм, бүгүнчө ишмер мигрантмын. Жер кесип ойноп татышат жашоонун кантын. Жүргөндөргө таң калам кээде сугарттым. Спортчу, ырчы, турист да болсом жарашмак, а бирок азыр турист эмес, мигрантмын. Ар дайым үйдөн узаганда ыйлаттым, ата энемдин жашын төгүп сыздаттым. Аз убак иштеп келемин, апа, деп кетип, мына бүгүн мен тентиген мигрантмын. Элиме кайрылуу. Жаңылбайлы оозубуздан, жер сатпайлы, кулга айлантып элибизди сыздатпайлы. Көр тириликтен жер жүзүндө таркап жүргөн кутман элим, кыргыз журтум, биз барктайлы. Тарыхтын окуп ачсак ак барагын, таамай сөз ок сыяктуу жазылган бар. Талкуулап, тамырынан байкап келсең, бири дос, кай бири кас кошунаң бар. Кеп сөз бар: ыйман ырыс каалап, элим, касиеттүү кыргыз жүзүн дааналайлы. Каныкей энем менен Манас атам калтырган улуу мурас эч тамбайлы. Кыргызым сөзгө кенен, суусу терең, кылымдап баш көтөрүп жашап келген. Мен үчүн ашкан байлык кереги жок, мелтиреп турсаң болду аман эсен. Мен үчүн бийлик, дөөлөт кажет эмес, мейкиниң өссүн, өссүн, өнсүн ата мекен.